Нөшөрлөгөн жамгыр жагатмага уктаган сезимди козгойт кайра деп бүгүнкү күндү керемет саптар менен баштагым келип турат. Сыртта жамгыр, ал эми ушундай аба ырайында айрымдары кофеден ичип үйдө гана болгусу келсе, айрымдары сыртта сейилдегенди жакшы көрөт эмеспи? Күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн дейли дагы, акыркы апта ичиндеги маданият шоу жаңылыктары менен тааныштыралы сиздер менен мен Сезим Илимбекова. Ырчы Айгерим Расул кызы Сочи шаарында өтүүчү дүйнө айымы сулуулук сынагына катышып жатат. Ал Instagram баракчасына сынактын ачылыш аземи болуп жатканын жазып, андагы сүрөт видеолор менен бөлүшүүдө. Буга чейин Айгерим Расул кызы Россия Федерациясынын Сочи шаарында өткөн дүйнө айымы сулуулук сынагына катышканы кеткен. Бул сынакка дүйнөнүн булуң-бурчунан, мисалы, Германия, Африка, Греция, Финляндия жана башка мамлекеттерден 40 айым катышканы турат. Орта Азиядан жалгыз гана Айгерим Расул кызы, буйурса Айгерим чоң ийгиликтерди багындырат деген терең ишеничтебиз. Бардык жагынан төп келген чыгаан кызыбызды бардыгыбыз колдоп туралы, ийгилик каалайбыз деп жазган анын күйөрмандары. 19 сентябрда Бишкектеги тойканалардын биринде шоумен актер Залкар Касымовтун үйлөнүү үлпөт тою өттү. Той кандай өттү, деги эле кандай кызыктар менен коштолду, алдыда көрө аласыздар. Тойго барган блогерлер сүрөт жана видеолор менен социалдык тармактарга баймабай бөлүшүп жатты. Тойго 2 жаштын кубанычына жакындары, достору жана шоу-бизнес өкүлдөрү ортоктош болушту. Жаш жубайлар эл алдына тамашоо жигиттеринин коштоосунда чыгышты. Эскерте кетсек, буга чейин 10 августта Касымов сүйүктүүсүнүн колун сураган. Эстрада ырчысы Арсен 3-чү ирет ата статусуна ээ болуп уулду болду. Кубанычында чек жок. Ырчынын жубайы Бегайым 15 сентябрда Бишкектеги төрөтканалардын биринде уул баланы жарык дүйнөгө алып келди. Сүйүнчү, биз көптөн күткөн ымыркайыбыз жарык дүйнөгө келди. Кудайга шүгүр, уулум экөөбүздүн тең абалыбыз жакшы. Уулум жума намаздан кийин төрөлдү деп жазган ырчынын жубайы. Арсен жубайы Бегайым экөө буга чейин 2 кызды тарбиялап келишкен. Кыргызстандык ырчы Азат Райымбердиев Орусиянын популярдуу вокалдык «Ну-ка, все вместе» шоусунун жарым финалына өттү. Азат Райымбердиев Уитни Хьюстондун «I have nothing» ырын аткарган үчүн калыстар тобунун толук 100 упайын алды. Бул шоунун 5-чи маарекелик сезону. Долбоордун башкы байгеси 5 миллион рубль. Айта кетсек, Азат Райымбердиев Дилмар тобунун солисти. Дагы бир кыргызча ыр дүйнөлүк трендке чыкты. Ал маркум эстрада ырчысы Бекжан Темирхандын кантем аталышындагы ыры. Аталган ырга чет элдик TikTok колдонуучу видео тартып ырдаганын көрүүгө болот. Белгилей кетсек, өзгөчө харизмасы, үнү менен өзгөчөлөнгөн ырчы Бекжан Темирхан автокырсыктан улам бул дүйнөдөн кайткан. Блогер Гүлзат Мамытбек социалдык тармактагы баракчасына ыйлап жаткан видеосун жүктөдү. Ал эмне үчүн ыйлаган, алдыда чогуу көрөлү. Гүлзат Мамытбек иш чарада сүйлөп жатканда анын микрофонун өчүрүп салышканын айткан. Ал ошол эле күнү видео жүктөп, кыргыз элине катталуучуларына ыраазычылык билдирип, уюштуруучулар кечирим сураганын билдирди. Ыраазымын боорлорум, садаган кетейин кыргыз элим, сүйүнүп ыйлап жатам. Уюштуруучу Азамат Кылычев кечирим сурады. Ыймандуу жакшы бала экен. Мен чын жүрөгүмдөн кечирдим. Ар бир адам катачылык кылганга укугу бар, бирок ал катаны оңдоп кетүү керек. Бири-бирибизди кечирип, кайрымдуу бололу. Пайгамбарыбыз дагы кечиримдүү болгон экен деп жазды ал. Эми дүйнө жаңылыктарына саресеп салсак, америкалык ырчы, актриса, композитор, продюсер жана Грэмми сыйлыгынын лауреаты Ариана Гранде тууралуу кызыктуу фактыларды топтодук. Ариана Гранде шоу-бизнестеги карьерасын 2008 жылы баштап, атактуулуктун даамын эрте эле сезген. Ариананын ырчылык карьерасы болсо 2011 жылы жеңүүчү Виктория сериалына саундтрек жазуу менен башталган. Ариананын The Way ыры музыка сынчылары тарабынан жакшы кабыл алынган. Ариананын My Everything альбому 2014 жылда АКШ-да биринчи орунга чыккан. Ал көптөгөн хит ырлардын аркасында дүйнөлүк ийгиликке жеткен. 2016 жылы Ариана Dangerous Woman альбомун чыгарган. Бул альбомдогу Side to Side клиби YouTube'да миллиардтан ашык көрүлгөн. 2017 жылдын 22 майында Манчестердеги Ариананын концертинде теракт болгон. Гранде гастролун токтотуп, кол салуудан жапа чеккендерге акча чогултуу үчүн кайрымдуулук концертин өткөргөн. Ырчы ошондой эле Instagram'дагы 210 миллиондон ашык жазылуучусу бар дүйнөдөгү жалгыз айым. Ырчынын ата-энеси эко тең иш адамдары.
Ал документ боюнча атасы менен апасы экөөнүн тең фамилиясын Ариана Гранде Буттера деп алып жүрөт. Ариананын апасы анын чыгармачылыгын кичинекей кезинен эле колдоп, дайыма жанында болгон. Ошондой эле аны чоң атасы менен чоң апасы дагы ар тараптуу колдогон. Чоң атасы бир күнү бүт үй бүлө небереси менен сыймыктанарын айтып, чоң энеси аны жергиликтүү ышкыбоздор театрынын кастингине алып барган. Ариана жашоосундагы маанилүү мезгилде ага ишеним арткан чоң атасынын аркасы менен Гранде фамилиясын сахналык ысымына калтырган. Ариана эт жебейт. Ал түнкүсүн сейилдеп эс алып жүргөндү, дарыканаларды жана пляждарды кыдырганды жакшы көрөт. Ал ошондой эле лаванда түсүн жана жаныбарларды адамдарга караганда көбүрөөк жакшы көрөт. Анткени алар түшүнүктүү жана кечиримдүү дейт. Ал өзгөчө иттерге жакын. Ариана 2020 жылдан бери Далтон Гомес менен кыз жигит мамиледе болду. Жубайлар 2021 жылдын 15 майында жашыруун үйлөнгөн. Акыркы жума ичиндеги маданият шоу жаңылыктар менен таанышып алдыңыздар. Сиздин пикир биз үчүн маанилүү. Андыктан 7-чи каналдын Facebook, Instagram баракчаларына жана YouTube каналына катталып, ой пикириңизди калтырып кеткенди унутпаңыз. Кийинки берүүбүздөн көрүшкөнчө аман болуңуздар.